Барына каршымын деген чакырыктары менен биз өлкөдө өзгөрүүнү орундата алабыз. Мына ушундай уранда шоу жылдыздары, активисттер, блогерлер шайлоо башталган күндөн баштап эле өзлөрүнүн ой пикирлерин интернет блогтар аркылуу билдирип жатышат. Ошондой эле көпчүлүк журналисттердин сурамжалоосунда жаш кары дебей шайлоого барбайм, кайсыл партияга добушумду береримди билбейм деп баш катыргандар да аз эмес. Шайлоо менсиз дагы өтөт, баары бир пайдасы жок деген өңүттөгү жоопторду берип жатат азыркы жаштар, карылар да. Азыркы партиялар эмне үчүн элдин ишеничин актай албай келет? Шайлоого катышпайм деген жарандын позициясы туурабы? Же ар бир жаран шайлоого катышып, бир партияга добушун бериш керекпи? Же баарына каршы деген белги калтырыш милдеттүүбү? Анткени менен 120 депутаттын ичинен 80ден ашыгы мурдагы эле чапаны сүйрөгөн эски чалдар келип жатканы да айдан ачык. Жаштарды колдойбуз деп, алардын артына бекине отурган чалдарга эмне жетпейт деген ой пикирлерде коомчулукта кеңири айтылып келе жатат. Карапайым калк пайдасыз партиялардын куру бекер айтылган убадаларына азыр анча деле ишенбей калган. Бирок акчага сатылбайм, шайлоого да катышпайм деген урандар бүгүнкү күндүн актуалдуу темасы болуп жатат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде учурчак көрсөтүүсү. Бүгүнкү чыгарылышта дал ушул теманын алкагында талкуу жүргүзөбүз. Студиябыздын коноктору менен тааныштыра кетсем, журналист, кино жаатында жылдыз катары таанымал белгилүү инсан Назира Айтбекова. Саламатсызбы? Биз ошондой эле урматтуу телекөрүүчүлөр, студиябызга дагы башка блогерлер чакырганбыз, бирок тилекке каршы бизге аз убакыт калганда келе албайбыз деген жоопторду узат. Ошондой эле биз БШКнын өкүлү Атыр Абдрахматованы да чакырганбыз. Тилекке каршы азыркы учурда БШКда Дастан Жумабековдун талапкер катары каттоосун жокко чыгаруу боюнча сунушу ошо талкуу болуп жатыр. Ошо саат 4-тө башталыш керек болчу, бирок тилекке каршы саат 7-ге жылып, ал дагы келе калганын билгизди. Азыркы бизге конокко дагы бир студиябызга конок келе жатат. Балким жетишип калса келип калар. Бирок тилекке каршы азыр эми бүгүнкү маегибизди экөөбүз бетме бет улантып туралы. Алгач бизде бир аз чаккан сюжет бар эле. Ошого көңүлүңүздөрдү буралы дагы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Андан соң биз бүгүнкү талкуубузду улантабыз. Жогорку кеңешке ат салышып жаткан 16 саясий партиянын тизмеси менен 2019 талапкер мандат үчүн күрөшүп жатат. Биринчи кезекте мыйзам чыгаруучу органга аттангандардын өтүмүшүнө көз чаптырсак, ар бир жетинчисинин тагыраагы 288 талапкердин мыйзам менен көйгөйү болгон экен. Алардын 221-нин соттуулугу жоюлган, 26 адам соттолуп, бирок кайра акталган. Кандидаттардын 5-өсү административдик кодекстин нормаларына ылайык жоопко тартылыптыр. Бул албетте жарандын соттуулугу бар дегенди түшүндүрбөйт. Бирок мындай фактылар саясий өмүр баянга көлөкө түшүрөөрү шексиз. Калгандарынын иши боюнча чечим чыга элек же кароодо турган иштерге катыштыгы барлар, мыйзам менен көйгөйү барлар социал-демократтар, Мекенчил жана Чоң Азат партияларында көбүрөөк. Факт биографии, то, что был, это мало. Адамдын таржымалындагы фактылар өтө маанилүү эмес. Бирок ал адам азыр эмне менен алек, мурда кайсы берене менен соттолгон, соттуулугу кантип алынган, кийин ал эмне менен алектенет, ошону түшүнүш керек. Бул жерде коомдук пикир зарыл. Ал бийликке келгенде мамлекетке эмне жасап берет, ошону алдын ала талдоо зарыл. Бул шайлоодо талапкерлердин жаш курактары дагы көп талкууга алынууда. Партиялар тактиканы өзгөртүп, жаштарды бетке кармаганы менен 60-70тен ары өтүп калгандарды тизменин соңуна көздөн далда катып коюшкан. Талапкерлердин эң улуусу 80 жашта, ал мекен ынтымагынын тизмесинде. Жалпы депутаттыкка талапкерлердин орто жашы 43 жаш болсо, ал эми эң жаш талапкердин курагы 21ди түзөт. Алардын жалпы саны 10дон ашуун, көпчүлүгү орто билимдүүлөр. Ошолор чын эле депутат болобу же жокпу? Болсо канча убакка болот? 2 ай болуп кеткендер болот, жарым жыл болуп кеткендер болот. Ушунун баары баягы шайлоого деле тиешеси жок болот атпайбы, тилекке каршы. Бирок баягы үмүт деген үмүт эл ойгонуп калды. Бул биринчи фактор. Экинчи, эски жүздөрдү мындай анча көргүзү келбей аткан коомдук пикир үстөмдүк кылып атат деп ойлойм. Талапкерлердин 85%га чукулу жогорку билимдүүлөр экенин айтпай кетпесе болбойт. Эл өкүлү болом дегендердин көпчүлүгүн саясатчылар, бизнесмендер, юристтер, компания жетекчилери түзөт. Мандатка ат салышкан маданият шоу тармагынан да уучубуз кур эмес. Бул жолку саясий жарышка чыккандардын катарында элге төбөсү көрүнгөн ырчы, куудул актер Тамадалар бар. Бир да партияны урганды жок, кереги жок мага партия. Эмнеге? Себеби булар деген кандай десем, баягы эптеп элдин жонунан окат кылган
эл ошол. Жок, мен ишеним жок азыркы депутаттарга. Иш кылышса ушунча жылдан бери кылышат эле бар. Эмне үчүн ишеним жок эже? Эчтекени деле бүтүрүшпөйт, эчтеке деле эме кылышпайт. Баса мыйзам чыгаруу ишмердигинен арылгысы келбеген азыркы депутаттардын 85-и кайрадан шайлоого аттанган. Арасында 6-чы чакырылыш эле эмес, жогорку кеңеш 2 палаталуу болуп турганда иштегендер да бар. Учурдагы парламентарийлердин эң көбү Биримдик партиясына чогулган. Бул рейтинг боюнча кийинки орундарда Кыргызстан, Мекеним Кыргызстан партиялары турат. Бирок ушу ар бир саясий партиянын тизмесинде биринчи бет бар. Тиякта албетте жаңы беттер, жаңы талапкерлер көрсөтүлгөн, бирок тиякта экинчи, үчүнчү бет бар да. Аны тилекке каршы көбүнчө шайлоочулар карабай эле калат да, анан көңүл бурбай калат. А тиякта мындай карасак, ушул 12-10 орундан баштап эле баэле мурда болгон депутаттар эле. Бир технология уже колдонгон, аны мисалы Ата Журт 2010-жылда баштаган, анан 2015-жылы аны республика саясий партиялар колдонгон да. Алар эмне деп аткан? Арыздарды чогултуп эле шайлоо учуруна келгенде мандаттарды тапшырганда ошо арыздардын негизинде ушу биринчи кезекте турган талапкерлердин баарын чыгарып коюшкан тизме. Быйыл парламенттик шайлоонун шааниси менен жумушсуздук көйгөйү бир аз чечилгени турат сыягы. Кандидаттардын ар бир үчүнчүсү тизмеде эч жерде иштебейт деп көрсөтүлгөн. Тизмесинде жумушсуз талапкерлер басымдуу кылган партиялардын рейтингинде алдыңкы 3 орундукту Мекен ынтымагы, Бүтүн Кыргызстан жана Республика партиясы ээлеген. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирде учурча көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүнкү темабыз талкуубуз шайлоого катышпайм, акчага сатылбайм деген теманын алкагында сөз кылмакчыбыз. Ошондой эле биз дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели, БЖКнын мүчөсүн да чакырганбыз. Аларга дагы толгон токой суроолорубуз бар болчу, бирок тилекке каршы биринчи саат калганда бизге телефон чалып айтып беришти. Дастан Жумабековдун БЖКда бүгүнкү талапкер катары каттоосун жокко чыгаруу боюнча азыр маселе көтөрүлүп жатыптыр. Ошондой эле биз студиябызга келген экинчи конугубузду тааныштыра кетсек, Азирет Осмонов, кеңири таанымал эл арасында блогер катары. Саламатсызбы? Саламатчылык. Урматтуу Назирайым, биринчи суроону сизден баштасак, негизи эле эл арасында кеңири таанымал инсансыз, партиялар арасында бизге ишти бер деп сунуш кылгандар болсо керек да, ушул теманын алкагында сөз кылып атабыз. Сизге ошондой сунуш түштүбү? Албетте, шайлоо башталардан мурун эле канча ай шайлоо көрүнүп, башы көрүнүп келатканда эле сунуштар түшкөн. Бизге иштеп бер, биздин жаатта бол дегендер. Азыркыга чейин деле телефон чалуулар болуп атат, чакыруулар болуп атат, бирок бардык партиялардан баш тартууга туура келди. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы 56-56-72 телефон номерине чалып өзүңүздүн ой пикириңизди калтырсаңыз болот. Ал эми Азирет мырза, сизге дагы ошол кеңири интернет тарамагандай жолсо эл арасында кеңири таанымал инсан катары сунуштар түшсө керек. Ооба. Сиз эмне деген жооптор бердиңиз? Азирет эжеке сыяктуу эле мага дагы сунуштар түшкөн. Бир топ эле беделдүү, чоң эле саясий партиялардан да түштү. Анан меники эле ушундай эле жооп. Отказ кылдык бардыгын. Кайсыл партияларга, канча партиядан сунуш келди сизге? Эми кайсыл партиялар экенин айтпай эле коеюн, бирок бир 5-6 партиядан келишти. Эми биз баягы медиа чөйрөдө бир аз элге көрүнүп калган үчүн, анан жанагы YouTube'да, Instagram'да катталуучуларыбыз көп болгон үчүн, ошол эле саясий партияларда биздин дос балдарыбыз, СММщиктер иштешет. Ошолор эле бизге түз байланышка чыгып эле ошолор сунуштаган учурлар болду. Чоң суммадагы акчаны Назире эжекебизге деле сунуштаса керек, мага деле сунуштады. Анан эми баш тарттык. Эми Назирайым, айтсаңыз, негизи эле коомчулукта азыр ачык эле соодалашып калбадыбы? Теле жылдыздар менен, көрүнүктүү инсандар менен сизге мындай жашыруун болбосо канча суммага чейин акча сунуш кылышты? Эмне үчүн баш тарттыңыз? Эми мындай берки чоң суммаларын айтпаганда бир эле ооз сөзүм мен жакты мактап койчу деген бир ооз сөзүм $1000 чыкты. Анан мындай жалпы суммасын алганда бул көп эле акчаны чапчымак, бир үйлүү болмокмун, жакшы элитный квартираларда. Эмне үчүн? Же бир дагы шайлоо мындай партиялар сизди ынандыра алган жокпу өзүнүн программасы менен? Жок, мындай кээ бир партиялар мурун канча жылдан бери келаткан партиялар, мурунку созывда чакырылышта иштегендер, бирок алар эч кандай жыйынтык көрсөтө албаган соң алардын камчысын кайра эле чаба берген туура эмес болуп калат да. Анткени алар элге эч кандай пайдасын тийгизген жок. Айрым партиялар менен көкүрөгүм сүйгөн жок деген сыяктуу көп эле нерселер болду.
Чоң рахмат. Азыркы партиялар, Азират мырза, сизди бир өзүнүн программалары менен ынандыра алдыбы? Мисалы үчүн сиз азыр айтып атпайсызбы? Бир дагы партияга макул болгон жокмун деп. Мындай ураандар менен көпчүлүк журналисттер, блогерлер да өздөрүнүн ой пикирлерин айтып чыгып атат да. Сизди бир мейли сиз алардын акчасына макул болбоңуз, сатылбаңыз, добушуңузду сатпаңыз, бирок бир партияны, кандайдыр бир партияны тандап, ушул партия мага жакты деп атын атабай эле коюңуз. Ошол жакпаган үчүн алардан баш тартып атпайынбы? Бардыгыныкы эле окшош. Бардыгы эле окуй, биз Кыргызстанды өнүктүрөт элек, экономикасын көтөрөт элек. Биз депутат болорубуз менен эле эртеси күнү силер бактылуу жашайсыңар деп убада берип атышат да. Оппозициясы деле ошол, бийликтин партиялары деле бардыгы эле ошол окшош эле, коёндой окшош эле программа менен кетип атышат. Анан кетип атканда дагы кимдер кетип атат ал жака? Арасында, партиялардын арасында биз жакшы көргөн, мындай кыйын, өздөрүнүн билим деңгээли аябай жогору, Кыргызстандын чындап эле өнүгүүсүнө салым кошо ала турган биздин байкелерибиз дагы бар. Бирок ал байкени колдоп өткөрүүгенде баягы күрүчтүн шылтоосу менен күрмөк суу ичет болуп, бир таза байкенин артынан бир 3 ууру кирип кетип атпайбы? Анан ошон үчүн бардыгынан баш тартууга туура келип атат да бул жактачы. Чоң рахмат. Назира айым, айтсаңыз, негизи эле азыр мына биз жогоруда сюжеттен байкап көрдүк. Бул азыркы партияңарды уруп дагы ойнобойм деген өңүттөгү жоопторду берип жатат да. Сиз кандай көз караштасыз? Азыркы партиялардын көрнөк жарнактары же болбосо ката жазгандар, грамматикалык ката жазгандар, көрнөк жарыктар чыгып атпайбы? Алар боюнча да талкуу жүрүп атат да. Сиз булардын кетирген партиялардын азыркы көрүнүктүү бир ат салып жаткан партиялардын ушундай кабир кетирген катачылыктарын кандай баалайсыз? Бул албетте уят нерсе. Эми анда башка эмнени күттүк элек? 6-чакырылыштагы отургандар ар бир катасы үчүн абдан эле чоң шылдыңга калган, кол жазмасындагы сабатсыздыгы, сүйлөп аткандагы мээсиндеги сабатсыздыгы, безграмотность, мындай билимсиздиги баары эле мындай элге жайылып чыгып атканда, эми ал адамдардан ошондой эле нерсени күтүп атканбыз. Ал бизге жаңылык деле болгон жок. Эмнеге андай болду? Менин оюмча бул сапар көп киши ойгонду, жана белгилүү, билимдүү, жакшы мындай пиарщиктер дейлиби, көбү баш тартканга туура келди. Көбү баш тарткандыгына байланыштуу баягы ким менен болсо деле иштеп атышып, анан өзүлөрү эле кокуйгун болчу, огош бетер каканга муштаган болду деп ойлойм. Чоң рахмат. Бизде түз эфирде коңгуроо бар деп. Алло. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Угуп атасыңарбы? Айланайындары, борлорум. Мен могу жүрөктөн чыккан бир ачуу чындыгымды угузуп койгулачы. Силерде мүмкүнчүлүк бар. Назира айым, теге Азырет иним, алып баруучу иним, сен да жакшы таанымал жигитсиң. Азыр жүрөгү ооруйт, мугалимдериң, врачтарың, коомдун алдыңкылары, айыл өкмөт, ырайы акимчилик дегендер бар. Бардыгы ушу 1000 сом, 2000 сом кызматыман айрылып калбайын деп жүгүрүп жүрүшөт. Сатылып атат, кайран эл сатылып атат. Каяка барарыбызды билбейм. Силер кайрылуу кылгачы. Жүрөктөн чыккан ушул, бул өтө коркунучтуу. Сатылдык мындай айтканда, баары сатылып атабыз. Кандай болот? Бул жүрөк ыйлап атат. Ушуну бир жеткизип койгучу, мен жүрөгүм катуу ыйлап атат. Чоң рахмат, чоң рахмат. Буга кандай комментарий? Ушул боюнча эле да. Биз эми баягы пандемия учурунда ырчылар, блогерлер, ушул таанымал адамдар бири-бирибизге аябай жардам бердик да, акча чогултуп, медициналык жактан аябай жардам бердик бири-бирибизге, эл бири-бирине аябай жардам берди да. Анан эми азыр ошол учурда жардам берип, элге бир аз да болсо пиар кылып, өздөрүн таанымал кылып алып, бүгүнкү күндө ошол эле адамдар саясий партиялардын катарына, тизмесине кирип алып, же болбосо ошолордун камчысын чаап, ошолордун колтугуна кирип алып, намаз окуп кетип аткан биздин шоу-бизнес чөйрөсүндө жүргөн эле адамдарыбыз бар да. Алар ушул нерсе менен кечеги күнкү элге кылган жакшылыгы бир тыйын экенин билгизип коюшту да. Ушул шоу-бизнес чөйрөсүндө мисалы мен байкелерим бар, мени эле сыйлаганчы, менин канчалаган көп досторум бар. Эми бул бардыгыбыз эл адамы болуп эсептелип атпайбызбы? Бизди көпчүлүк эл көрүп атат, көпчүлүк эл колдоп атат. Анан эл адам болгондон кийин эл тараптуу болушубуз керек да бизчи. Элдин ичинде жүрөбүз, элдин алдында жүрөбүз. Анан эл тараптуу болбой дагы деле жанагы эле саясий партиялардын куралы болуп кайра эле ошолордун камчысын чаап кетип аткан биздин байкелерибиз, эжекелерибиз аман эле болушсун. Назира айым, сиздин оюңуз кандай?
Биз деген бир учур Кандай болгон кайрылуу жасайт элеңиз? бир учур болгон, бир ушул белгилүү адамдар топтолгонбуз, жана ушул карачы Кыргызстандын кейпин деп сүйлөшүп, бул келаткан шайлоодо эч кимибиз иштебейбиз, эч кимдин камчысын чаппайбыз деген нерселер сөздөр козголгон. Буга чейин 5 жылдыктарда, мисалы үчүн мурунку 2015-жылда эле ырчылар канча катышып, дала үйлөрдү алышты, машинелерди алышты, элин мындай немеге анга түртүп коюп, жыргап жашап атышат да. Ошолор деген тамагынан кантип өтөт деп билбейм. Анан кээ бир ырчылар болду, ошону туура эмес кылыптырмын, бекер эле ушул камчысын чааптырмын, уялып атам деп коюп эле бүгүнкү күндө кайра эле ошончо акча сунуштаса алкымды тыйыш кыйын окшойт да кыязы. Анан мен ал ырчыларга чалып, бул кандай эмне болуп калды деп ушинтип айтсак, биз башкача сүйлөшпөдүк белек деп ушундесе, анда Назира сен балдарымды сен бак дейт да. Мен деле эми жалгыз бой энемин, аял катары мен ошончо мага эмне жалгыз бой эне катары акча кандай гана керек. Бирок баш тартып атам го, эми сен эркексиң караганда деп ушундай кызуу талкуулар болуп атат өз ара, ич ара. Бирок мен туура айтам, ошо Азиреттин оюна кошулам. Күн тийген жердин күкүгү болбошубуз керек, жана арзымат ырчылардын катарынан чыгышыбыз керек да. Биз эмне үчүн акчага сатылып эле эч ким эчтеке Кыргызстан үчүн жасабай атса, тескери колун салып алып, малып алып, кыйналган элди кыйнап атса, биз ошолордун камчысын кайра эле чаап жүрөбүз. Уят деген болуш керек да бир аз. Мына элибиз дагы ушул адамдарды билип коюш керек да. Бүгүнкү күндө саясий партиялардын камчысы болуп, камчысын чаап кетип аткан биздин шоу бизнес өкүлдөрү ушул адамдарды элдер билсин, ушул адамдар эл душманы деп эле айтса болот булардычы. Туура. Анан элдин алдына чыгып алып эле анан добушуңду сатпа деп бүгүнкү күндө өздөрүнүн Instagram баракчасына чыгып алып кыйкырып атат. Өздөрү сатылып кеткен биринчилерден болбосочу, анан өздөрү сатылып кетип, анан элди кантип добушуңду сатпа деп айтышсын. Мындай уялыш керек да, бет деген болуш керек да. Менин угушум боюнча сизге дагы бир чоң көлөмдөгү сумманы бизге деле сунуштаган. Ооба. Кыргызстандын 5 жылдык келечеги алдында турса, ошону болбогон бир өзүнүн кызыкчылыгы үчүн алмаштырып жиберип атат. Ушу элдер таштап кетип атат да, мындай жардын учуна алып барып туруп эле, эмне болсоңор ошол кыла, мен өзүмдүкүн алдым деп туруп эле бул жакта калып калып атат. Андай нерсе болбойт да. Биз эл болгондон кийин эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң дейт. Эл кыргыз болгондон кийин кыргызга биз күйүшүбүз керек. Биз кыргыз болгондон кийин кыргызга күйүш керек. Анан бүгүнкү күндө ушинтип баарыбыз сатылып кетип атсак, анда кечирип эле койгула да. Эми көпчүлүк азыркы шоу жылдыздары, көрдүктүү инсандар баягы ортодо айтылган сөздөр принциптерине турбай калып, бирок тилекке каршы өгүзүм өлбөсүн, арбасы сынбасын деген сыяктуу эле баягы принциптеринен тайып туруп, кайра эле сатылып кетип жатат деген өңүттөгү жоопторду берип жатасыздар, Ооба. Ошолорго кайрылып кеттик биз ушул жерде мына. Уялсын эми кичине мындай уят деген болуш, совесть болуш керек да адамдачы, мындай адамдык жок дегендечи. Сапат болуш керек. Адамдык сапат болсун, мейли. Ала сатылгандарды бирок кармап алып таяктап атабыз. Уялбайсыңбы? Элиңди кантип сатып атасың? Сен эл адамын дейт. Сен эл менен жүрөсүң дейт. Биз деген чын эле эл менен бийликтин ортосунда көпүрөбүз да. Биз ошол карапайым калкты аралап жүрөбүз. Алардын ичиндеги карды ачка эмне болуп аткандарын баарын биз өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Анан тияка ооп кеткен болмок беле. Экөөнү бириктирип, бияктагы кыйналып аткан үндү деген бийликке жеткирип туруу биздин милдет деп ойлойм да. Мен мисалы үчүн 2015-жылда эле мага аябай көп акча сунушталган, алдыңкы 10 орундукка депутат бол деген сунуш түшкөн, бул сапарда түштү. Бирок алардан мен дайыма ошо баш тартып келем да. Бирок бул 2015-жылы баш тарткан учурда ошончо аябай муктаж болчумун акча, 15 000, 20 000, 30 000 доллардан баш тартып, мен элим үчүн деп өлө кыйын болуп кыйратып туруп атсам, болгон кесиптештерим баары аябай тигилердин камчысын чаап жүргөнгө аябай ызам келди. Эмнеге антип атышат, эмнеге түшүнбөй атат жоопкерчиликти деп. Анан экинчиси, карапайым калк мени жана менин баламдын келечегин 500 сомго сатышканда ошол учурда. Ошондо ушунчалык ызаланганда, мен силердин келечегиңерди ойлоп, мен ушундай баш тартып атам, силер менин келечегимди 500 сомго сатып атасыңар деп статус жазган күндөрүм болгон да. Мисалы азыр Назира эжекөөбүз чыгып алып эле мындай ырчылардын ичиндеги оппозиция болуп атабыз да. Мындай карагандачы, ошол ырчыларга, ошол блогерлерге сунушталган акча чынында бизге деле сунушталган мына. Чындап айтып атабыз да. Анан эми ошол акчага алмаштырып ийген болбойт да. Эгерде биз мындай ойлонуп көрөлү, бизге акча сунуштап аткан, ошончо акча сунуштап бизди сатып алайын деп аткан партияларды колдосок биз, ал партиялар
биз жалаң олигархтарды, ууруларды колдоп өткөрбөйген болобуз да. Биз бул дүйнөдө эле эмес, биз аркы дүйнөдө да ошол нерсеге жооп беришибиз керек. Балким сизге жакпай жаткан бир баягы мурдагы эле чапан сүртүргөн эски бир чалдар келип туруп сизге сунуш кылып жаткандар. Азыркы сизге жаккан партиялардан келип сунуш түшкөн жокпу? Мага Жаштардын партиясынын жаңы чыгып жаткан партиялар деле болуп жатпайбы бизде коомдо? Жаңы акчасы жок. Алардын акчасы жок. Сунуш кылган эч нерсеси жок. Азыр эми мындай болуп атат. Эми ал оппозиционный ошол жаңы партияларды колдойн десең деле, мисалы мындай да. Алар азчылык баары бирчи. Баары бир алар азчылык. Биз колдошсок деген көпчүлүк болот да, мен ушуга каршымын да, баарына каршы деп эле туруп алган болбойт. Мына азыр элдик партиялар чыгып атат да, жанагы атын атабасак деле ошол элдик партиялар чыгып атат, элден интип акча чогултуп 5 миллион күрөөсүн топтоп ушинтип чыгып атат. Мен аларга мисалы үчүн бекер медиа колдоо көргөзүп атам. Силердин акчаңар жок, түшүнүп атам. Силер бирок акылдуу экенсиңер, силердин тизмеңер жакты, программаңар аябай жагып атат. Келгиле бу Инстаграмда миллион ел турат, Фейсбугумда жалаң журналисттердин уюгу турат. Мен ошол жакта силерди рекламалайын, минтейин деп анан алардан уруксааты жок эле, алардын баягы баракчасынан жаккан нерсемди бөлүштүрүп эле мага ушул жакты деп эле атам. Анан деген биз азыр мисалы үчүн баарына каршы туруп алган болсок, макул беркилерди жыгыталы, бирок эртеңки күнү кайра шайлоо боло турган болсак, ошол көпөстөр, ошол олигархтар кайра эле татынакай аларга чымын чаккандай болбойт. Баарына каршы болгондо кайра эле ошолор келет, бирок жанагы биз эптеп акча чогултуп берген, жанагы 5 миллион күрөөсүн чогултуп берген жаңы партиялар көчөдө калып калат. Алар кайра 5 миллион чогултушу кыйын болуп калат. Азыр мындай да, Назиреже, мындай болуп атат да, бизде азыр оппозиционный партиялар бар. Алар күчтүү эле партиялар кетип атат, оппозиционный мейли күчтүү дейли. Бирок булар бирикпей атпайбы? Булар аз-аздан болуп эле жанагы амбициясына жетеленип эле ар бири бирден партияны сүйрөп алды кетип атат. Булар оппозиционный электоратты бөлүп атышат добуштарынчы. Ушулар биригип туруп эле, бир күч болуп туруп эле урса бардыгы кетмек. Эгерде бардыгына каршы берсек, шайлоо токтоп калат да, шайлоо болбой калат дагы, мурдагы акчалар кетет да, алардын азыр көптөгөн 550 миллион доллардан кетирип атышат ар бир партия, жок дегендечи. Ошолор бардыгы банкрот болушат дагы, анан бул жактагы банкрот болгон оппозиционный топ бардыгы жыйналат бир жергечи. Ошондо алардын акчасы калбай калат да, бардыгы жыйналып, анан бир күч болуп жана баарына каршы дегендин электораттын бардыгы ошо агаларга кошо жыйналып, анан бир күч болуп чыкмак да. Мен оюмча. Кечиресиздер да, бир суроо. Азыркы мына мурдагы 2015-жылы шайлоо менен азыркы шайлоону салыштырсак, ат менен төдө эле айырмасы бар. Бирок азыркы шайлоодо элдердин көпчүлүк бөлүгү негизи эле түшүнүп калды да, азыркы мурдагы партияларга ишеништин кереги жок дейт. Азыркы теледебаттарда жаштар чыгып, баягы эски чалдар эфирге чыккандан уялып калды. Чынын айткандачы, эфирге чыккысы келип калды, акырын эле түртүп жаштарды сен чыгып сүйлөп бересиң деп, бирок алардын негизинен эле тажрыйбасы жетишпей турганын дагы эфирден байкаса болот да. Кечеги мына теледебатта деле көпчүлүк жаштар чыгып атыр, же төө десең бей деп, көпчүлүк баягы элдердин мокумун кандырган жок да өздөрүнүн жоопторун. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Жаштар келсе саясатты алып кете алышабы? Күчтүүлөрү бар арасында, күчтүүлөрү бар. Мисалы үчүн биринчи теледебатта такыр мокумун канган эмес, эмнели дейлер чыгып атат деп мындай маанайым бузулган учурлар болду. Бүгүнкү экинчи теле 19-да чыккан экинчи теледебатты көрдүм. Канчасында чыкты? Экинчи теледебатты көрдүм. Аякта болсо 16-сында. Ыраазы болгон учурум болду. Демек арасында жакшы жаштар бар турбайбы деген. Баягы амбициясы бар жаш башка, билими бар жаш башка экен да. Кээ бирөө амбицияга алдырып эле көкүрөк чапкылап мен дей бере турган болсо, ошолорду алдыга сүйрөп мен ушуну кыйратат экен деп атасыз. Бирок дебатка келгенде орчундуу суроолорго алар амбициясы менен жооп бере албай калып атышат. Чоң рахмат. Бизде дагы бир коңгуроо бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз, анан ой пикириңизди айтсаңыз болот. Мен могу биздин журналист кызга Назира Айтбекова, анан Азирет неме суроом бар эле. Сиздерге сунуш кандай түштү? Депутат болуп бер биздин катарда деп партиядан, же болбосо биздин партияны
мындай үгүттөп агитация кылып бер деп түштү. Кандай өңүттөп түштү да? Түшүнүктүү. Сунуштар ушул боюнча жооп берсеңиздер ушул болду. Рахмат чоң. Мисалы менде депутат болуп бер деп 5 партиядан сунуш түштү. Алар жалаң жаштарды күчтүүлөр чогултуп аткан тараптан түштү. Бирок мен эми тилим кыйратып сүйлөгөнүм менен саясатты билбейм, юридикалык жактан билбейм, көп нерсени билбейм да менин ордума андан көрө мен силерди бекер эле колдоп берейин. Менин ордума күчтүү бирөө барсын, юридикалык жактан мыйзам чыгара ала турчу бирөөлөр барсын деп менин ордумду ошолорго бошотуп бердим. Мен силерди бекер медиа колдоо кылып берем деп. Берки партиялар болсо, ал акчалуу партиялар болду. Берки 5 партия, алар болсо мындай акчасын саман кылып чачып, Назира биздин атыбызды коргойсуң, колдойсуң, мен ушул партияны колдойм деп айтасың, Facebook'уң, Instagram'ың, YouTube каналыңды 3 жаатта тең биздики болот. Жана ушунун баарын биз сатып алабыз деген өңүттө колдоо. Короче, бетин сатып алды. Кечире, сиз азыркы өзүңүздүн баягы өзүнүздү тарбиялоо мыкты каражаты өз кемчилигин сезүү деп айтып жатпайсыз? Мен юридикалык жактан жокмун, тияктан жокмун депчи. Бирок бул жакшы сапат. Бирок негизи эле мурдагы чакырылыштын депутаттары, айрым депутаттары Кыргыз Республикасы деген сөздү жакшы айта албагандарбы? Анын сыңарындай жанагы Кыргыз Республикасынын кемин жаш баланын аткаргандай эле аткарган депутаттар деле бар эмеспи? Алардын арасында өзүнүн салыштырмалуу сиздин деңгээлиңиз. Мен алардан кичине эле өйдө болуп турам, мен туура жазганды билем, анан мен мындаймын деп эле кете бербеш керек. Өзүңдүн салмагыңды билишиң керек да, жана ордуңду билишиң керек. Мен артистмин, мен деген өлө сайрап берем да камеранын ардында. Бирок депутат болуп креслого отурбай эле көп маселе чече алам. Бул камераны көтөрөм, бир микрофонду көтөрөм дагы, кыйналып аткан бир элди кармап алып, бийликке үнүмдү жеткире алам. Жана урандын жабылышында мен алдыга тим эле кыйкырып өкүрүп чыгып, көп кишини ээрчите алгам. Ошондой сыяктуу элдин көйгөйү чыкса, камера менен микрофонумду көтөрүп эле мен канча нерсени көтөрө алам да маселени. Эми качанга чейин ушинтип сайрап жүрө бересиң? Парламентке келип бир жакшынакай креслого отуруп деген сунуштар деле болсо керек деп ойлойм да. Бул андай акыркы 10 жылдан бери эле чыгып атат, бирок алга даяр болуш керек деп ойлойм да. Сиздин көз карашыңыз боюнча. Бизди азыркы учурда, мисалы, мен эле алып карап көрөйүн. Сен жөн эле тизмеге туруп бер, анан партиянын программасын түшүндүрүүдө сен мага керек болосуң, дебаттарга катышканга, ошентип камеранын алдына чыгып алып сүйлөгөнгө керек болосуң деп. Мындай колдонуп атышат, бир сөз менен айткандачы. Эртең тияка өткөндөн кийин, анан ал жакка өткөндөн кийин чоң рахмат сага, жакшы туруп бердиң, эми сага ыраазычылык бара бер дейт да, ушундай эле кеп. Сиз ушул учурда деле түшүнүп койдуңуз. Ошондой болушун. Азыркы балким азыр эми мен азыркы учурда деле мен депутаттыкка даяр эмесмин. Депутат деген ал таптакыр мындай билими жогору мыйзам жазала турган, мамлекеттик деңгээлде ойлоно турган, мамлекетке керектүү мыйзамдар жазып чыгарыла турган, ички тышкы саясатты билген адам керек да. Анан жапжаш болуп алып эле мен амбициям бар, мен депутат болушум керек деп эле барып алган болбойт. Ал деген ал өтө коркунучтуу мындай нерсечи. Ушул нерседен коркуш керек. Калп эле көкүрөк кагып эле амбициясын сүйрөп алып эле окуй мен кыйратам бардыгын деп бара бергенденчи мындай адам деген өзүнүн акылын билиш керек да. Бизде негизи эле урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн мына шайлоого катышпайм, акчага сатылбайм деген теманы алкагында талкуу жүргүзүп жатабыз. Ошондой эле БШКнын өкүлдөрүнөн да чакырганбыз. Анткени коомчулукта азыркы учурда номер 2 деген форма сыяктуу же болбосо эгерде прописка жок болсо кайсыл жерге барып өзүмдүн добушумду бериш керек деген толгон токой суроолор бар болчу. Биз чакырганбыз, бирок тилекке каршы жана биз дагы бир жолу күбө болуп турабыз. Принципиалдуу түрдө Назира айымга да ыраазычылык билдиребиз. Анткени өзүңүз сөзүңүздөн кайтпай, сөзүңүзгө бекем туруп, анча-мынча эркектерге салыштырмалуу келип убадаңызда бек турганыңыз үчүн чоң рахмат билдиребиз. Бизде бул тема боюнча дагы талкууну буюрса алдыда улантмакчыбыз. Бирок тилекке каршы азыр бизге белги берип жатат, убакыт соңуна чыгып бара жатат. Бүгүнкү талкууга келип бергениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздерге айтарыбыз, добушуңузду сатпаңыз жана акчага азгырылбаңыз, саламатта калыңыздар.